Жем суу дарыларын өз убагында бериш керек. Той пата деп кетип калбаш керек. Тоок той бол перерыв болбойт экен, тынбай эле той берет экен. 1,5 айда сойсоңуздар болот. Канча килограмга чейин эт берет? 3 килограмга чейин эт берет. 1,5 килограмм 45 күндө уже союмга жарайт да. Чыйпылдаган жүжөнүн угуп, бүгүн мен эмне тууралуу тартат экенин сездиңиз окшойт эй көрүүчү. Мен турган чакан бөлмөдө 700-800 жакын өрдөк, каз, токтун жүжөлөрү бар. Дал ушул жүжөлөрдү багып, чоңойтуп сатууга чыгарганга чейинки түмөн түшүүгү тууралуу биз сиздерге бүгүн айтып беребиз. Ал үчүн мага жардамга Гүлжан эже келет. Гүлжан эже, саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Алгачкы эле суроом, кантип ушул жүжө багып калдыңыз? Биз карантинде келгенбиз дагы, анан ушул жерде эмне кылыш керек, айылда жөн отурбай, бекер отурбай деп ушул жөжөдөн баштаганбыз. Бул жерде жөжөнүн канча түрү бар? Бул жерде азыркы сиздер көрүп аткан ушул бөлмөдө индюшканын жөжөлөрү, балапандары бар. Буларды кантип караш керек? Буларды эң оңой, биринчи эле буларга мерим төгүп караш керек. Жем суу дарыларын өз убагында бериш керек. Той пата деп кетип калбаш керек. Главный бизде да, ошондой кыргызда. Ошол өз убагында эле берсе сонун болуп чоңоет. Булар кичинекей экен, канча апта окуп калды? Бул 4-5 күндүктөр. 4-5 күндүк. Чоңоюп калыштыр да. Кандай жемдерди бересиз? Булардын жемдери, өздөрүнүн жемдери бар. Мисалы үчүн индюшканын бул северокавказский деген породасы. Буларды биринчи айда индейка 1 деген агронун жемин беребиз. Андан кийин индейка 2 дегенди беребиз. Андан кийин бройлердин жемин беребиз. Ошондо биз айткан 15 килограмм этти берет. Булардын короздору 15 килограммга чейин жетет. Мекиштери 2 жолу 40 болот. 2 жолу 40 болот. Жумурткаларды 2 жолу 40 болуп, 2 жолу ачтырып чыгарат. Үчүнчүсүндө кээ биркилер болот, бирок ал уже анан пайда жок да, анткени кеч болуп калат да, күз болуп калат. Ай, 15 килограммга чейин эт берсе демек дамдуу эле болсо керек. Булар дамдуу, дамы бул биздин берген тамагыбыздан болот да, сыртта чөп жейт, сыртта чоңоет. 40 күн ичинде ушуна клеткада болот дагы, анан ары сыртта чоңоет да. Сырттан чөп жегенден кийин булардын даамдары, этинин даамдары сонун болот. Сонун болот. Жөжөлөрдү негизи жазда баккан жакшыбы же күздөбү? Жөжөлөрдү негизи жазда баккан жакшыраак, анткени жазда салкын болот да, салкында сонун чоңоет да булар. Кээ биркилери бирок жазда деле, жайда деле бакса деле негизи мерим төгүп бакса жаз жай айырмасы жок. Кокус кандайдыр бир оору жугуп өлүп калгандар болобу? Болот, болот, болот. Булар назик болот, индюшкалар өтө назик болот. Каралбаса өлөт. Анын дарыларын алдын ала берип туруш керек. Буларга өлүп калганда кеч болуп калат. Алдын ала бериш керек. Сиздер атайын ушул багытта окугансыздарбы же окуудан өтүп турасыздарбы? Бизде эмне деп коет, практический башка, теоретический башка да. Окуп дагы окуганбыз бир аз. Эмелерге тренингдерге барабыз, окуп турабыз анча мынча, бирок атайын ушул тармакты окуган эмеспиз. Өзүм педагогмун, бирок мугалим болуп иштешим керек. Ал тармакта иштебей эле ушул жакта болуп калгам да. Эми биз практически эле карап карап үйрөнүп дегендей да. Ушундай жөжөлөр кээде китеп кетет да. Ушундай тесттер. Анын биттин дарылары бар. Мисалы үчүн барс деген дарысы бар. Аны бул жагына себет чоңоюп калган тооктордун астына эки жагына бир тамчыдан тамчылатып коет, ал токтойт. Жай мезгили болгондо аларды башынан кармап туруп эле кинтип коебуз. Дарысы бар. Ошого салып кинтип коебуз. Дагы бул жакта тооктун жөжөлөрү бар экен да, буларды кандай карайсыздар? Экөөнүн айырмачылыгы кандай? Айырмачылыгы экөөнүкү бирдей эле болот. Айырмачылыгы эмнеде? Айырмачылыгы буларды 30 күн ичи сеткада карайбыз, а индюшкаларды 40 күн карайбыз да. Булардын эти азыраак болот. Экөөсүнө бирдей эле. Айырмачылыгы почти жок эле да. Пайда жагынанчы? Пайда жагынан 10 тооктун жөжөсүнө караганда бир индюшка сатсаңыз пайдалуураак да. Индюшкалардын баасы кандай болот? Баасын короздорун 5000 сомдон сатылат. Ар түрдүү, эми бакканына жараша болот, эт бергенине жараша болот.
А булардыкы 500 сом болсо, 10 чөжөнүкү бир индюшканын басын берип калат да. Негизи айтмакмын, индюшка баккан жакшы да, анткени бир ишин бүтөт да, крупный сатасың, бир сатып бир эме болосуң. А биринчи пайдасы, а экинчи тооктун плюсу бул күнүгө сага жумуртка туруп, бир тамакка болуп турат да. Ар бир семьяга жумуртка керек. Ошон үчүн бул дагы пайдасы бар. 4-5 жылдан бери ушул багытта жүрүп келесиз да, банкрот болгон жылдарыңыз болдубу? 4 жылдын тегерегинде болуп калды. Банкрот болосуз, болгондо кайра эле туруп жасай бересиз. Мисалы үчүн биз биринчи алгандай, биринчи баштаганда өрдөк кылганбыз. Өрдөктүн анын сууга салганын билбейт элек да, сууга түшкөндө ал өлүп калат экен да, биз жүздөп-жүздөп өлтүрүп салат элек да, өлүп калат эле. Анан акырында ушинтип банкроттон чыгып, ушинтип инкубаторго салат элек. Инкубаторда жөжөлөр чыгып атканда, мисалы үчүн бир 40 миңдик жумуртка салганбыз, чыгып атканда температурасы көтөрүлүп кетип өлүп калган учурлар болот, 40 миң 50 миңге. Анан кийин свет өчүп калып ошондой банкроттор болобуз. Бирок банкрот болсоң эле тактап калбаш керек да, дальше кылыш керек да. 6 балаңыз менен 700-800 жөжөнү кантип багытасыз? Негизи жетишсе болот, каалоо болуш керек деп атпаймынбы. Мисалы жетишсе болот, балага деле өз убагында да, өз убагында кылсаңыздар жетишсеңиздер болот. Мисалы мына жерде 50 бар да, бул жерде 50, бул жерде индюшканыкы 50. Айтор баардык сеткаларда индюшкалар чоңоюуда, жетишсе болот. Жетишпей мен кыла албайм десе кыла албайт да, а кылам десе любой нерсени кылат да. Мына азыр баардык сеткаларда индюшкалар чоңоюп атат калоочулар үчүн. Мынакей балдарым деле кудайга шүгүр 6 балам деле багып атат дегендей окуп атат, чоңоюп атат. Бул индюшкалар деле өз эмеси менен өз убагында барып атат. Шарттарды дагы жакшы түзүпсүз да, бул жакта кар тийбей, суу атайын алат экен. Ооба, буларды өзүңүз жасадыңызбы? Главный шарт болуш керек да, эми эмне иш болбосун шарт болуш керек. Буларга шарт болбосо өлүп калат да. Бул жактан капельный система деп коет, никелий пайкалардан суу ичет. Бул жакта өзүнүн астына түшүп турат зара эмелери, калы. Анан бул жактан тазалап турабыз. Балдарга дагы мээнетке пышат, балдар азыр каникулда жөн бекер болбош үчүн өздөрү иштеп, өздөрү акча табышат да, жардам бергенче үйрөнүшөт. Ошо дагы кандай чөжөлөрүңүз бар? Дагы бизде мисалы мына айттым го, индюшкада, индюшка бул жерде миң чактыдай, миң баштай индюшка бар. Бирок сатылды, мына бошогондору байкадыңыздарбы, мына астындагылар бошоду. Бошогондор уже сатылып бүткөндөр да, анан калгандары уже чоңойтат. Бул жакта дагы тооктун мисалы үчүн мынакей өрдөктөрүбүздүн жумурткалары, булардын балапандары сатылат. Балапандары бул жакта бар. Жүрүңүздөр анда кичинекей, биз биринчи баштаган мына комоктун ичинде бар. Азыр анда сиздер көрөбүздөр. Жүрүңүздөр. Бул бир аз шарты жок, шартына көңүл бурбаңыздар. Главный бизге таза деген мындай сонун комфорт эмес да, бирок чөжөлөр чоңойтат. Өрдөктөрдү айтса турган болсок, мына жерде бройлерный өрдөктөр бар. Бройлерный өрдөктөр сетка болуп 50-100 болуп салынып чоңоюп атат. Так санын билбейм, бирок 5 күндүк, 4 күндүк, 3 күндүк ушундай өрдөктөр бройлерный. Ушулар ушундай жумурткаларды туйт. Булар 4 айдан ары уже туй баштайт да, жакшы карасаңыз да 4 айдан ары туйт. Тооктой болуп перерыв болбойт экен, тынбай эле туй берет экен. Биз ар түрдүү өрдөктөрдүн түрлөрүн көрдүк да, Өзбекстандан алып келип эмелерин көрдүк, мускустарды. Алар бат эле тууп басып жата берет экен да, анан веси аз болот экен, аны кылбай койдук, выгодный болбой калат экен. Анан мына бройлерный өрдөктөрдү кылдыңыз, азыр булар аябай сонун жумуртка туйт, 2 айда уже союмга жарайт, 3 килограммга чейин эт берет. Ошо 3 килограммга чейин. А булар болсо тооктун балдары, бройлерный көп 500 деген породасы. Буларды 1.5 айда сойсоңуздар болот. Канча килограммга чейин эт берет? 3 килограммга чейин эт берет. 1.5 килограмм 45 күндө уже союмга жарайт да. Азыр кышкыга заготовка кылып алсаңыздар болот да, ар бир семья элечи эт сатып албай. Ошону сунуштамакмын. Бул дагы бир тамак болот да. Анан кийин мына тооктун жөжөлөрү, дагы калоочуларга мынтип чоңойтуп беребиз. Бир аз канаттарын чыгып бөлүмдөн өтүп калгандарга
Булардын балары канча сомдон? Балдарын айтып турган болсом, мыналар жаңы чыккандары бир башка ба, чоңойгон сайын уже чоңойгон сайын чоңойгон сына да кете берет. Мыналардын акчалары мисалы 130 сомдон сатып алды да. Азыркы учурда. Азыркы учурда, ооба. Кимге кандай биздин ненетибиз, мисалы үчүн күнүгө кылган ненетибиз, жемиз, свети дегендей биздин баасы. Булар эле кадимкидей эле жөжөлөрдөй баасыздарбы же өзгөчөлүктөрү барбы? Өзгөчөлүктөрү жок, наоборот, булар оңой болот. Эми өзгөчөлүгү булар жейт, көбүрөөк жейт, ичет, жатат да. Жатат. Анан өзүн кыргыз жеже деп коюп, буларды уже бир айдан кийин сыртка чыгарыш керек. Булар тукум багытында болот, жумуртка багытында. Буларга караганда оңой, буларды бир жарым айда уже сизге прибыльга киресиздер, пайдага киресиздер да, ошол өзгөчөлүгү. Буларды сиз тукум багынан баштап чоңойтосуз. Ооба, жумурткалар Өзбекстандан, Казакстандан, ушул жактардан келет, анан бул жакка алып келип чыгарабыз дагы, чыккандан кийин сатып калуучуларга чоңойтуп беребиз. 4-5 жылдан бери иштеп атат экенсиз, канча пайда таптыңыз? Анын так санын айта албайм, эми жакшы эле, Кудайга шүгүр, жакшы. Миллион таптыңыз? Болот. Миллион таптыңыз. Болот, иштегенге жараша да, эми канчалык иштесеңиздер ошого жараша. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер деле үйдө отуруп, ушул жөжө багып, миллионер болсоңуздар болот, болгону бир аз гана аракет керек экен да. Аракет каалоо керек. Катуу каалоо керек. Негизи эле жөжөлөрдү кайсы айдан баштап сатыкка чыгара баштайсыздар? Биз жөжөлөрдү январдан баштап иштей баштайбыз. Январда салынат инкубаторлорго, февралдан уже сатыкка чыгат да. Эрте жазда уже элдер кышында дем алып жатканда бош үйлөр болот да, ошо бош үйлөрдө жөжөлөрдү баксаңыздар, инкубатордон алып, бизден алып. Анан уже жаз болуп, күн ысыганда тоок болуп чыга калат да. Ошон үчүн биз январь айында баштайбыз, февралдан чыгат, июнь июлда уже жабылат. Азыр акыркы жөжөлөрдүн акыркы айлар экен да. Акыркы эмелер чыккандар, булан башка чыкпайт. Мен жөжө бар деп эме кылбасаңыздар жакшы болот. Ушул жөжөлөр сатылат, анан ары январь айынан баштап заказдарды кылсаңыздар болот. Бул жерде азыр где-то 500-дөй жөжө бар окшойт э? Ооба, тегерегинде болуп калат. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп турасыздар, азыр ушул өрдөктөр сатылып атат экен 130 сомдон а. Бул тооктун бройлерлери, а бул 130 сомдон, ооба. Сизге кайсыл телефон номериңизге чалып байланышып сатып алса болот? Сатып түгөтүүнүн акыркы ай экен. Бизге Билайнда бул жакта иштебейт, Билайнда WhatsApp гана бар, Мегаком, Ошкага чалсаңыздар болот. Дал ушундай чөжөлөрдү сатып алам десеңиздер, Гүлжан эжеге чалып байланышсаңыздар болот. Бүгүнкү биздин эфирибиз жыйынтыкталды, кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман туруңуздар.